Жакшы, жыйынтыгы жакшы, отрицательный, кудай кааласа. Машалла. Азыр кичине район деңгээлинде бир комиссия бар. Экспертный деп коебуз. Барып чогулуп сүйлөшүп, кудай кааласа, бүгүн чыгарабыз деп атабыз. Машалла, Алла ыраазы болсун. Уктуңар, а, туугандарым? Алла ыраазы болсун, Аллаху акбар. Мына Гүлчөлүктөр, кудай кааласа, анализдери таза чыкты. Мына бул жердин жоопкерчилик штабтын башчысына Тайырбек деген врачыбыз. Буга да Аллах ыраазы болсун. Эки дүйнөсүн бактылуу кылсын, уктап, ошол жерде спецназ жерде думдалып, бизди 4 күндөн бери карап атат. Ишине ийгилик берсин. Ушу, кудай кааласа, элге кызмат кылып, ден соолукта, ушул оорулардан алыс жүрсүн. Амин. Кана, амин баарыбызга. Амин. Аллаху акбар. Машалла. Сени күтүп отурдум эле кечээттен, ушундай кирип келет депчи, кудай неме кылып. Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. Мээримдүү, ырайымдуу жараткан Аллахым сага мактоолор. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салам, дубалар болсун. Амин. Жараткан Аллахым, сага чексиз шүгүрлөр, анткени сен ар кандай сыноолордон, ар кандай ушундай бир нерселерден бизди аман калтырдың. Аллахым, дайыма мындан кийин дагы бале афаттардан, түрлүү түрлүү аламат кырсыктардан, ар кандай жаман оорулардан бизди алыс кылгын. Аллахым, биздин башыбызда кызмат кылган ушул биздин Дайыр агабыздын, ушул жерде врачтардын, баардык медсестра эжелерибиздин, санитарка эжелерибиздин, Аллахым, алтын башын аман кылгын. Жараткан Аллахым, иштерине ийгилик бергин. Аллахым, үй бүлөсүнө береке, ынтымак бергин, ырыскы бергин. Жараткан Аллахым, ырыскыларын адалдан кылгын. Дайыма эл үчүн, мекен үчүн, биздин ушул алайыбыз үчүн кызмат кылган күчтүү инсандардан болуп, тарыхта аттары калган биздин сүйүктүү пенделерибизден болсун. Амин. Алла ыраазы болсун силерге. Алла ыраазы болсун. Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыңар? Бүгүнкү немеде Казакстандын жообу келди. Короче, отказ беришиптир коридор түзүп бергенге. Ошого мына сопровождение менен кайра кайтып кетип атабыз. Азыр бул жерде мына акыркы машина, мына полный сопровождение менен кетип атабыз. Границада тургандар баары кайтты. Жанагы өткөрөбүз деп атып турго, чечилип атып турго дегендерге ишенбегиле. Ушул видеолорду группаларга таркатып койгула, жолго чыкпасын айдоочулар. Ошого силерге маалымат берип коелу деп чечтик. Жандар Рубутова, почетный консулубуз. Бүгүнкү жана саат жарым саат мурун кабар келди. Короче, казак туугандар отказ беришиптир. Анан бул жердеги айдоочуларга, жүргүнчүлөргө түшүндүрүү иштерин жүргүздүк. Жүргүзүп, мына бүт баардыгын сопровождение менен алып кетти азыр. Да. Ушулар баары биздин машиналар. Под сопровождением. Доедете до пограничных и там садитесь, называется. Можно там подождать. Алло.